Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында авторыноктабыз. Минивендерди тартайын дедик. Бул чыгарылышыбыз орто баалар кандай болуп атат минивендердин, ошол тууралуу болмокчу. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуп, биздин каналга катталбагандар болсо катталып, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Буюрса, Кыргызстандагы базарлардагы болуп аткан маалыматтарды сиздер менен бөлүшүп турабыз. Анда бисмилля деп, ушугу Одиссей Абсолюттан баштайлы. Мына, аябай жакшы абалда экен. Мына, сырты, корпустагы мына жылтырайт, мына гүргүр, жакшынакай экен да, сырты сулуу. Арт жагынан да бир тартып коелу. Мына, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Мына, алдын капотун дагы ачып коюптур. Мына, мотор жактарын да бир тартып коелу. Мына, таза экен, таза Одиссей экен. Бирок мынакей, ичтерин, салонун көрүңүздөр. Охо, салону дагы идеал экен да. Мына, потолоктору таптаза. Мынакей, артын дагы ачты, көрүңүздөр. Охо, мына эми жылын көрөлү. Одиссей Абсолют 2003 жыл экен. Пробеги оригинал 195 000 пробеги бар. Объему 2,3, бензин экен, коробка автомат, расход 10-11 литрге чейин. Абалы өтө жакшы дейт, өзүнүн краскасы. Келишим баада. Номерлери 555 773 001. Баасы 7300 доллар сурап жатыптыр, сүйлөшсө болот да. Мына, сүйлөшсөңүздөр болот экен. Базардагы таза Одиссейлердин дагы бири. Мына, Одиссей алам дегендер болсо, чала бергиле. Номерлерин дагы жазып койдук. Мына, кийинки кезектеги мына жүрүп баратыптыр. Мына, баасын көрүп коелу. Honda Step, 191 000 пробеги бар экен, 2005 жыл, коробка автомат, пробеги оригинал дейт, объему 2, 10 000 доллар сурап жатыптыр, сүйлөшсө болот экен. 559 менен 399 100 номерине байлансаңыздар. Мынакей, баклажановый түстө экен. Мына, мотор капоттун ичинде ачты, жүрүштөрү да жакшы. Мынакей, сырткы абалын дагы көрүңүздөр. Мына, Степ, таза Степ экен бул дагы. Мына, түзүк, ички абалдарын. Не придется летом осень, Мынакей, Степ алам дегендер болсо, жаза бергиле, чала бергиле. Мынакей, мына, туугандар, кезектеги унаабыз Иллюзион үлгүсүндөгү, ак түстө. Мына, минивен десек да болот. Көрүңүздөр, сырткы абалы дагы жакшы, чириктери жок, чириктерин көрбөдүк. Мынакей, көрүшүп атат, базар болуп аткан окшойт го. Мына, баары бир тартып кое берели. Honda Иллюзион, 150 000 пробеги бар экен, жылы 2006, объем 3, 11 700 доллар сурап жатыптыр. Мына, ушул номурга байланышсаңыздар болот. Мына, туугандар, кезектеги Honda Step, Абхазия номуру, сырткы абалы жакшы экен, ак түстө. Баасы 8500 доллар, чыгарылган жылы 2003 жыл, объему 2,4, 136 000 пробеги бар экен. Номерлери 507 12 86 86 номери жазыптыр, байланышкыла. Мына, жүргүздү го сразу, мотору дагы жакшы, үндөрү жакшы чыгып атат. Мына, сырткы абалдарын, дөңгөлөгүн көрүңүз, орто абалда, жакшы машина экен, таза экен бул дагы. Мына, туугандар, кезектеги Subaru Forester, ыйлагын келе турган машина экен бул дагы, ак түстө. Сырткы абалын көрүңүздөр. Мына, артын ачып коюптур, багажнигин көрүңүздөр, абалы жакшы. Мына, салонун сразу көрсөтүп коеюн, ички абалын, потолоктору дагы таза. Машинеге дарат алып отуруп, анан бисмилля дейт экен да бул да. Көрүңүздөр. Чыгарылган жылы 2006 экен, объем 2. Өзүнүн краскасы, вложениянын кереги жок экен. Баасы 7700, номерлери 709 менен 34 79 34 номери менен байланышсаңыздар. Атыңыз ким? Канат деген байкеге байланышкан болосуңар. Мына ички абалын көрүңүз, алды жагын. Кызыккандар болсо, номерге чалгыла, толук маалымат ала аласыздар. Мына, туугандар, кийинки минивэн Honda Step үлгүсүндө, ак түстө. Сырткы абалын деле көрүп келдик, таза эле экен, чириктери деле жок, сөөгү таза. Корпустарын мына көрүңүздөр, дөңгөлөктөрү да жакшы абалда. 2004-жылы чыгарылган экен, коробка автомат, 205 000 пробеги бар. 9300 доллар сурап жатыптыр. Номерлери 709 менен 110 111. Краскасы өзүнүкү экен, объему 2. Кызыккандар болсо, чалгыла, кененирээк маалымат ала аласыздар. Мына, туугандар, кезектеги Honda Tourneo баратып көрдүк. Көрүңүздөр, сырткы абалын көрсөтөлү биринчи. Чириги деле жок, корпус таза, кузовторун көрүңүздөр, мына дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Ички абалын бир көрсөтүп коелу. Мына ичин көрүңүздөр, салондор. Honda Tourneo, жылы 99, объему 2 экен, коробка автомат, расход 10-12 литрге чейин. Баасы 4600 доллар, 700 менен 00 05 26 номерлерине байланышсаңыздар. Атыңыз ким, тууган? Талгат деген байке менен байланышкан болосуздар. Толук маалымат алыш үчүн ушул номурга чалгыла. Мына, туугандар, кезектеги унаабыз Ипсум үлгүсүндө, серебристый түстө. Мына корпусун, кузов арт жагынан тартып коелу. Мына жакшы абалда экен, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда. Эми жылдарын, баалары менен, маалымат кагазы менен тааныштырсак, пробеги 221 000, чыгарылган жылы 2002-жыл, объему 2.4, 6200 доллар сурап жатыптыр. Соодалашса болот дейт. Номерлери 704 13 80 53 номерге байланышсаңыздар, толук маалымат ала аласыздар. Расходу 10-13 литрге чейин бар экен. Мына кызыккандар болсо, чалгыла. Мына кийинки Toyota Aristo деби? Мына кара түстө, жылтырайт го, дөңгөлөктөрү дагы жакшы абалда экен. Toyota Aristo минем дегендер болсо, азыр маалымат кагазы менен дагы тааныштырабыз. Ичин тартып эле коелу. Мынакей 250 000 пробеги бар экен, жылы 2001, коробка автомат, объем 3, расходу 12-13 литрге чейин, баасы 6850 доллар деп жазып коюптур. Номерлери Мегаком 755 04 17 17 номерине байланышкыла, толук маалымат аласыңар. Чалгыла, жазгыла мына, туугандар. Мына, туугандар, сектор 1ге да кирип келдик. Ушуну менен биздин видео аягына жетти. Биздин видеого лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Ассаламу алейкум.